Кыргыз кодекси — күнүмдүк мыйзам. Кыргыздардын күнүмдүк тиричилигинде көптөгөн жазылбаган мыйзамдар бар. Ал мыйзамдарды жашы да, карысы да аттап кете албайт. Баш кийимди ыргытпайт, күүгүмдө сапарга чыкпайт, таң эртең менен жаман сүйлөгөнгө болбойт, куураган талды үйдүн түбүндө кармаганга болбойт, бычак мийизи менен жегенге болбойт, улуулардын астында обу жок күлгөнгө болбойт, үйдүн ичинде ышкырганга болбойт, суу ташып бараткан адамдын астын кесип өтпө, отко түкүрбө, бычакты нанга аарчыба, бышкан ашты таштаба, бош бешикти терметпе, отту теппе, шамалды сөкпө, караңгыда ак сураба, сүт, айран, ун, жаныңда жок адамды жамандаба, башка адамдын ийгилигине ичтарлык кылба, боюнда бар аял аяк аттабайт, жаздыктан аттаба, түнгө кир идиш калтырба, бош чака менен адамдын жолун кесип өтпө, сынык идиш үйдө кармаба, дене кемчилигин сөз кылба, улуудан озуп сүйлөбө, улуулар менен айтышпа, ыплас жерге чайдын калдыгын төкпө, там дубалын теппе, сапарга чыгаар астында ийне жип менен тикпе, жолуң болбой калышы ыктымал, дасторконго баш кийим койбо, өйдөрөөк кой, бет арчыны белекке бербе, ал ый алып келет, көчөттү сындырба, күн чыкканда уктаба, таңдайыңды такылдатпа, бөйрөк таянба, туз сураба, кечкурун шыпырба, түндө сыртка оокатты ачык таштаба, кир жууган суу төгүлгөн жерди баспа, адамдын алдынан колуңду булгаба, улуу адамга акыл айтпа, чыканак менен мурдуңду ачыба, адамдардын жанында туруп жалгыз тамак жебе, баланы далыга чаппа, жаназадан чыгып башка бирөөнүн үйүнө кайрылба, тизеңди кучактаба, сол кол менен чай сунба, агын сууга кир чайкаба, сынык күзгүгө каранба, улуулардан мурда чыкпа, бейчеке адамдын сөзүнө аралашпа, башың ийип отурба, босогодо турба, босогого таянба, тамды айланып жүгүрбө, жаак таянба, бир кол менен нан сындырба, баш кийимиңди тескери кийбе, куруңду моюнга салба, күүгүмдө барып бала көрбөйт, ай жакты карап даарат алба, сууга түкүрбө, шыпыргыны тигинен койбо, босогодон учурашпа, көпчүлүк арасында үшкүрүнбө, ата эненин жанында үшкүрүнбө, шыпыргыны тебелебе, гүлгө кир суу төкпө, улуу адамдарга бөйрөк таянып жооп узатпа, асманды карап түкүрбө, бычакты белекке тартуулаба, кечинде карызыңды бербе, карызды таңында берсе ийгилик коштойт, аял киши жерди бутун кайчылаштырып отурбайт, ала життен аттаба, чабалекейди таш менен урба, уясын бузба, көгүчкөндү өлтүрбө, улуу адамды атынан чакырба, балдарды жалгыз түнгө калтырба, түн ичинде сууга барба, эгер зарыл болсо суу периден уруксат сурап бар, бычак, камчы, мылтыкты аттаба, караңгы киргенде тырмагыңды алып отко ыргытпа, атаң барда сакал өстүрбө, улуулар келмейинче дасторконго кол салба, улуулар менен тамашалашпа, күрөктү тебелебе, жаман түштү айтпа, шыбырап агын сууга айт, маектешип жаткан адамыңды жиниң менен караба, адамдарды сөөмөйүң менен көрсөтүп санаба, нан сураганга нан бербеген эң чоң күнөө, кайырчыны таарынтуу эң чоң күнөө, улуулардын көзүнчө көп сүйлөбөй көп ук, сол кол менен учурашпа, маркумдардын артынан жаман сөз айтпа, сүттү жерге чачыратпа, төкпө, уйдун желини бош калат, малдын жибин бербейт, сатпайт, малды теппейт, нанды оңунан кой, чалкалатпа, ат жалына бут койбо, булак көзүн булгаба, жолго таштанды таш ыргытпа, жатып алып тамактанба, келиндер улууларды атынан айтпайт, балдарга болушпа да урушпа, балдардын көзүнчө башка бирөө менен урушпа, балдарды күнөөлөбө, балдарды өтө эркелетпе, дайыма эле балдардын ою менен болбо, кумурсканын үйүн бузба, үйүң бузулуп калат, самындалган сууну жолго төкпө, сүйлөшүп жаткан адамыңа далыңды салба, жаш чөптү тебелебе, антыңды бузба, тал теректи өрттөбө, конокко жаман кабар айтпа, конокко жиниңди билдирбе, конокко ыңгайсыз суроо узатпа, ата этеңди уят кылбай ата журтуңдун абийирин сакта, асманда жылдызды санаган болбойт, жылан үйгө кирсе өлтүрбө, ак кой, сүт же айран, жаңы төрөгөн аял итти өзүнөн кубалабаш керек, аялдын тиши түшүп калат. Кыргыздарда мусапырга тамак берүү парз. Кыргыздарда үй салып, эгин айдап жаткандарга жардам берүү парз. Кыргыздарда ит өлгөндө ачкадан өлгөн жок деген белги катары оозуна койдун майын салышкан. Кыргыз кодекси.